Эркекче кылбай койдуңарбы? Эркекче ойносоңор болмокпу? Былтыр жакшынакай барып силерди сыйлап бергенбиз, ойноп бергенбиз, бүт правилаңарга макул болуп ойноп бергенбиз. Былтыр Астанага мен баргам, былтыр жакшынакай баардыгына макул болуп. Кандай болду, кандай болду? Баарына чыдап ойнодукпу? Эркекче ойнодук. А эмне андай кылбай койдуңар? Колумуздан келгенин истедик. Сиздер дуга кылыңыздар, дуга жасап атыңыз. Да. Көрүп, встреча кылып койбойсуңарбы, э, Мержан? Ойноп койбойсуңарбы, э? Намыс деген барбы силерде? Бул спорт го. Эмне политикага аралаштырасыңар? Эмне коркосуңар анчалык, бля, көк бөрүдөн, э? Бул оюн го, бул спорт го бул. Жигитче ойноп туруп кетпейсиңерби, күлүп жайнап, жакшылап болуп элиңерге? Өзбекстан көкпар ойногон эмес, көк бөрү өмүр ойногон эмес. Кантип утулуп барасыңар элиңерге? Кайсы бетиңер менен барасыңар? Мен деген казактын намыстуу жигиттери келип туруп ушундай жат бергениңер позор эле болду бирөөнүн астына чыгып, позор.